Валовой үчүнчү класска чаңдаштыруучу катары эскинаны сунуштап келатабыз. Желтая драгонадан башка мына ушул эскина деген сортту чаңдаштыруучу катары тиксеңиздер болот, бири бирин чаңдаштырат. Бул ошондой эле сары гилас сыяктуу өтпөй калбайт базарычы. Кадимкидей окшош эле болот, кичине айырмасы бар. Мына ушул скина деген гиласты чаңдаштыруучу катары тиксеңиздер болот. Туркиянын көчөттөрү, тамыры Максима 14. Анчалык чоңойбойт, орто өсөр болуп өсөт. Үчүнчү, төртүнчү жылдан мөмөгө кирип баштайт. Максима 14тө.